саламатсыздарбы урматтуу кыргыз кыргызстандыктар урматтуу айыл чарба кызматкерлери урматтуу дыйкандар бүгүнкү күндө мына ә, ушул жазгы талаа жумуштарынын алдын ала ә, жыйынтыктарын биз ә, чыгарып отурабыз ә, билесиздер быйылкы жазгы талаа жумуштары өзгөчө мындай бир ә, абалда өттү ушул жазгы талаа жумуштары аябай кызуу маалында өлкөдө өзгөчө кырдаал өзгөчө абал киргизилип биздин дыйкандар био бүгүнкү күндө жазгы талаа жумуштарын эң жакшы мындай маанайда бүтүрүп жатканыбызды мен кубануу менен билдирип кетемин быйылкы жылы республикабызда жерди иштетү дыйкандардын сунуштарын эске алуу менен себүү түзүмдөрү оптималдаштырылып адистештирүүдө райондук аймактарды негиздеме катары баардыгын эске алдык жазгы талаа жумуштары бүгүнкү күндө жылдагыдан он он эки күнгө эрте аяктады кризистин шартында өлкөнүн нан азык түлүгү менен камсыз кылуу башкы мындай маселеге чыкканында ә өзүңүздөр билесиздер ошондуктан бул көйгөйдү биз чечүүнүн ә мындай жолдорунда бүгүн максат кылып быйылкы жылы дан эгиндерине чоң басым жасап аны себүү аянтын 646,400 жүз ә, жеткіздік. алты миң төрт жүз гектарга жеткиздик былтыркы караганда жыйырма эки миң гектарга дандык эгиндер ә, көп эгилди атап айтсак буудай эки жүз кырк жети бүтүн ондон көп дандык жүгөрү Bu yıl kızıl 107.400 dönü 1.200 hektara 1.200 hektara göbçen akttı, özümdüktörün ayanti 60 bin, 63 bin hektar tüzüp Bultruk bin 2.000 hektara göbseildi, Arpa 215.000 hektarde tüzüp anın ayantı toz bin onda toz bin негізінен білесіздер, біздің өлкө бүгінгі күндө еаэс мамлекеттерине дағы суроо талап жогору жасыл ә, жанын аянтын элүү төрт миң гектарга чейин төрін өсүмдүктөрүн се аянттарын он бир жарым жеткізіп бұлтырғыдан чейин жеткизип былтыркыдан алты жүз гектарга быйыл көп сейилди андан Сыртқары бүгүнкү күндө талаптарына ээ болған сулуунун жана күрүчтүн аянттары биыл көб эгилди билесиздер ә, бүгүнкү күндө көп жылдык ушул ә, тоют ә, өстүрүү дагы ә, жолго мындай коюлган анын дагы быйылкы быйыл ә, он эки бүтүн ондон эки миң гектарга көбөйүп аянты үч жүз сексен алты бүтүн ондон алты миң гектарды түздү жыйынтыгында быйылкы жылы жалпы аянт республика боюнча бир миллион эки жүз он тогуз миң гектарга жетип былтыркыга караганда эки бүтүн бізге үч миң гектарга ушул жазгы талаа жумуштары көбүрөөк жүргүзүлүп көбүрөөк бизге аянттар көбөйдү чын ә, айтканда бизде э, жерлер бар 2014 миң жылы бул аянт жүз он миң гектард түзсө мына быйылкы жылы биз элүү тогуз миң гектарга чейин түшүрдүк чын айтканда бизде да потенциал бар бул потенциалды биз толук 2020 миң жыйырманчы жылдын күздүк айдоодо эки миң жыйырма биринчи жаздык кийинки жылдары биз бул маселени дагы азайтууну биз болжолдоп атабыз мен ойлойм бүгүнкү күндө жумуштардын баардыгы иреттелип жүргүзүлүп жатат негизинен айыл чарбасынын өсүү темпи акыркы жылдары биздин кыргыз республикасынын өкмөтү тарабынан ишке ашылып келген чоң долбоорлордун өзүнүн жемишин бере баштаганын биз basa belirlep kesiz gerek. Özümüzde öyle 2013. yüzyıldan beri Ayçer Bas'ın karcılığı dolboru menen 90 aşığın bizim şu Ayçer Bas'ın 34 milyar 512 milyon son e, cengildetilgen nasıl haberleyip? bizanın de biz anın bunu Cemişim göre başladık. андан сырткары быйылкы жылы 2020 миң жыйырманчы жылы айыл чарбасын каржылоо сегизинчи долбоору аркылуу бүгүнкү күнгө беш миңден ашуун жеңилдетилген насия берилип анын берилген сумма 2 миллиард төрт жүз миң миллион сомду түзүп отурат андан сырткары билесиздер мамлекеттик лизинг аркылуу бир топ жумуштар болуп атат бул долбоор аркылуу үч миңден ашуун техника берилген ал сумма төрт миллиард сомго чейин түзүп отурат андан сырткары биздин түздөн түз мындай сатып алуулар менен дагы бүгүн биз техникалык өзүбүздүн паркты бир топ мындай алдыга жакшылап жылдырып алганыбызды да мен белгилеп кетем андан сырткары урматтуу биздин мекендештер бүгүнкү күндө муниципалдык жана жеке менчик мтстер түзүлүп мына бүгүн анын саны жүзгө чукулдап жетти быйылкы жылы эле он мтс жаңы ишке киргизилди эки жүз элүү даана берилүүчү техника пландалынган быйылкы жылы бир жүз отуз бир даананы мына ушул төрт айдын ичинде биздин ишкерлер дыйкандар аны алышты андан сырткары бүгүнкү күндө чоң мындай алдыга койгон максаттардын бири үрөөнчүлүктө дотация маселеси болгон бул маселени дагы бүгүнкү күндө жогорку кеңеш колдоп биздин президент урматтуу президентибиз да аны колдоп бүгүнкү күндө ошо дотация маселеси дагы алдыга жылды мына быйылкы жылы мына жаздык буудай арпа жана жүгөрүнү берип тогуз жарым миллион сомго биз ушул ә, отуз пайызга арзан биздин дыйкандарга үрөөндөрдү биз бере алдык негизинен ә, биз ушу сапаттуу үрөөндөрдү берүү менен мен ойлойм мен, биз ушул түшүмдүүлүктү беш он пайызга чейин жогорулатып азык түлүкн коопсуздугун жогорку деңгээлде камсыз кылууга биз бүгүн бир өзөгүн өзү түзүп отурабыз бул багытта бир топ мындай жумуштар болжолдонуп бүгүнкү күндө болуп атат билесиздер акыркы жылдары аномалдуу аба ырайынын өзгөрүшүнөн кургакчылыкка чыдамдуу кыска вегетациялык мөөнөттөгү ата мекендик жана чет мамлекеттик селекциядагы бир гектардан алтымыш сексен центнерден жогору түшүм алуучу буудай арпанын жана жаңы сортторун ошондой эле он эки он алты тоннадан жүгөрү данын берген гибридтерді дыйкандарыбызга биз сунуштап жатабыз мен ойлойм бул маселе дагы алдыга уланат бүгүнкү күндө ушул бир топ жаңы реестрге киргизилген буудайдын арпанын жана жүгөрүнүн ушул сорттору жана гибридтери мамлекеттик реестрге киргизилген мен ойлойм негизги ушул биз бүгүнкү күндө жазгы талаа жумуштарын алдын ала жыйынтыктоо менен мен ойлойм мына күздө боло турган ала турган түшүмдүн бүгүн биз уже ала баштадык мына кечээ биринчи жолу мына эки миң жыйырма жылдын түшүмүн арпаны Ө, баткен облысының қадамжай районунда бірінші орымы кеше башталды мен ойлойм ушундай бир жакшы бир жыйынтыктар менен бүгүнкү күндө биз алдыга жыла турган оюбуз бар быйылкы жылы биз ушул буудайдан жети жүз миңден ашуун тонна ушул буудайдын үрөөнүн алганга аракет кылып атабыз себеби дегенде өзүбүздүн азык түлүк коопсуздугунун башатын түзгөн буудай жана нан азықтарын қамтыс кылууда біз бир миллион тоннаға чейин өздік атамекендік мекендик өндүрүш алғанға біз бүгінгі биз шарттарды түзіп шарттарды ең эң мындай жакшы үрөөндөрдү алдыга ушул мындай біздің дыйкандарга сунуштап аны дагы сортту алмаштыруу мақсаттарында біз бір топ жұмыстарды жасайбыз деген оюбуз бар негізі бүгінгі күндө жүргүзлүп жатқан иштердин баардыгы ушул сиздер менен дыйкандар менен чогуу жүзгүзүп жатабыз биздин министрликтин органикалык айыл чарба өндүрүшүн өнүктүрүү максатында биздин дыйкан фермерлерге жаңы айыл чарба технологияларды колдонууну үйрөтүүнү алардын билимин арттыруу максатында борборлоштурулган системаны түзүп жана эл аралык нормаларга анын ичинен евразиялык экономика биримдиктин талаптарына лайық укуктук ченемдик базаны өркүндөтүү боюнча иш аракеттерди түзүлүп жатканын белгилеп коюшум керек екінші мәселе бұл экспорту бүгінгі күндө айыл чарба продукцияларын сыртка чыгууну кандай жүрүп жатканда айтып коюшум керек негізі негизи биринчи кварталда былтыркы ушул мезгілге салыштырмалуу эки миң он тогузунчу жылдын биринчи кварталына салыштырмалуу экспортты сыртқа шығару бир жүз он эки бүтүн ондон эки ...payızla cihorladı. Ee, eğer de biz anı aksalay açsak 5 milyar 383 milyon 900 milyon somuğa arğında elçerba produksiyonları sırtka çıktı. Üç bağıtta eksportka elçerba produksiyonu çıkart. Birincisi mal çerba produksiyonu oyunca ne gizli men ait hoşum göre, 382 milyon somuğa produksiyonu çıktı. Anın içinden türüyle maldın eksportu бір топ жогорулады эгерде Ақша салсак жетимиш сегиз пайызга көбөйдү быйылкы жыл үч айдын ичинде сегиз миң сегиз баш сыртка чыкты ал былтыркыга караганда эки миң төрт көп бул муну да биз белгилеп коюшубуз керек акча жагынан эки миллион үч жүз тогуз миң долларга сыртка көп жөнөтүлдү өсүмдүк продукциялары боюнча бұл жерде дагы бир топ жакшы жылыыштар бар Біз екі ә, нерсеге токтолуп бұл бул биринчи жер жемістер бойынша былтыр 3 айда 17.287 тонна шыққан болса, жүз бұл, сексен жети ішінде чыккан ішкерлер 28.542 үч айдын тоннаны сыртқа шығарғанға быйылга жетише бир топ бул жерде дагы жаңгакты дагы биз белгилеп коюшбуз керек жаңгак үч миң сегиз жүз кырк беш тоннага сыртка чыкты бул топ жогору эгерде баасын эгер салыштыра турган болсок анда бұл баа эки эсеге көп жөнөтүлгөнүн көрсөтүп турат тамак тармағы кайра иштетүү тармагы боюнча дагы сыртка продукциянын э ә, ә, акчалай көлөмү 18.6%га көйдү. Анын ичинен сүттү, э ә, сүт продукциясы сыткар чыгаруу 1960 тоннаға көп. Э ә, муттуру биз э ә, ушул ә, мезгилде 7440 тоннага чейин чыгарган ә, болсок, бый 1960 тоннага көп. Эгер анын ә, натурал жүндө 35.8%га көп көрсөтсөт, акчалай көп көрсөтүлгөн да негизи быйылкы жылы ә, бир топ мындай ә, жакшы иштер боло турганы болжолдонуп экспорт маселесинде ә, бүгүн ә, транзиттик жол ачык казакстан аркылуу биздин салттуу рынок россияга жана башка мамлекеттерге мен ойлойм тоскоолдуксуз биздин ишкерлер жөнөткөнгө толук мүмкүнчүлүк бар ошол ә, эле кургатылган жер жемиштерди биз баса белгилеп кетип атабыз он төрт мамлекетке чейин быйыл чыгарылды анын ичинен ушул америкага чейин жеткен биздин продукциялар бар